Кээ бир адамдар байлыгына текеберленет, кээ бир адамдар чырайына текеберленет, кээ бир адамдар мансабына текеберленет, кээ бир адамдар өзүнүн урук тууганына, тегине текеберленет, уруусуна. Кээ бир адамдар өзүнүн илимине текеберленет. Эң жаман текеберлик — өзүнүн илимине текеберленген, башкаларды төмөн көрүп. Шайтан ушу менен урат муну. Ошон үчүн дайыма: «Я Алла, сен гана мени сактайсың», — деп. Ошого жараша биз өзүбүз да аракет кылышыбыз керек. Ар кимди кагып, анан ар кимди жиркип, жок. Эл катары, жамаат менен бирге жөнөкөйлүктү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушуларды. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فهل في أولئك من خير؟ Илимди алган, Куранды жаттап бүткөн, пайгамбарыбыз айтып атат: «Мына ушул адамдарда жакшылык барбы?» — деди эле. قالوا, сахабалар айтты: «Я Расулалла, ман хаулай?» Булар кимдер? — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: «أولئك منكم», ушулар силерден эле болот, мындайча айтканда, من هذه الأمة, ушул үммөттөн эле, мусулмандардан эле болот. وأولئك هم وقود النار, бирок дозоктун отундары болот, деди да. Мына биз корко турган нерселери. Намаз окугандар намаз окубагандарды кемсинтпейли, төмөн көрбөйлү. Беш убакыт намаз окугандарды тигилерге карап туруп: «Мен каякта, бул каякта?» — деп. Жок. Алла тофик берди, ушунча шүгүр болду. Алла таала буга дагы берсин. Ушуну кылып аткан жамандыгынан сактанганына, я, Аллага шүгүр, мен будан артык эмесмин, мындан артык эмес. Бир киши айткан экен чоң аалымга, кичине сөздөр менен айтыша кеткен го: «Э, сен жакшысыңбы, менин итим жакшыбы?» — дептир да. Баягы өтө чоң аалым го. Ал айтыптыр: «Эми мен азыр айта албайм», — дептир. «Эртеге пилсироттон аман өтүп кетсем, мен сенин итиңе караганда жакшыраакмын», — дептир. «Пилсироттон өтө албай калсам, сенин итиң жакшыраак менен», — дептир. Мынаны караң. Аллаху акбар.